Мына, кеттиңиз да. Турдубек, бияка келгениңди, кантип келип калдыңар, ошол жөнүндө кыскача баяндап бербейсизби? Бизде мында келгенибиз, биздин айылдарда мына ушу 12-айларда канча киши ооруп калды. Ояка алып түшөлү десек, биздин немебизде, Вахан, Афганистанга бараткан жолубузда машиненин жолу жок. 4 күнчүлүк жолго ат менен барабыз я топоз минип барабыз дегендей. Ондо кар түшүп калды, ооруларыбызды жеткизе албадык. Бир аял киши десе өтүп кетти. Экинчиси, канча Төрөгөн азелер бар эди, олар да балдары чарчап кетти. Анан ошонун эсебинен ояка алып баралы десек, биздин аял кишилер муздап эле өлүп калгыдай. Башка барар жерибиз болбой калды. Булар баары эле жаткан касал болду. Ошонун эсебинен бизде да мына ушул Тажикстан аркылуу бир телефонубуз бир аз жерге, 1 километр жерге телефонубуз тартат эди. Ошол аркылуу биздин мына немеде, Ишкашимда, чек арада, Сарады деп коебуз биз чек арага, мына ушул тажиктин чек араларга караган куманданыбыз бар эди, Аманулла деген киши. Ошол кишиге телефон аркылуу сүйлөшүп, биз кандай кылабыз, биз мына буяк менен барышка биздин жолубуз болбосо деп, ошол кишиге аттанганда, ал киши бизге ушу жоопту кылды: мен мына Тажикстандын комиссары болобу, дагы да зор куманданы болобу, ошолор менен сүйлөшүп, бир жол алган болсом, силерди Тажикстан жолу менен Афганистанга алып өтөрмүн я Мургапка, ошондо больницага берермин деп, ошол сөздү бизге кайра жооп берип, анан аркасынан да 10 күндөн кийин ошол киши Ишкашим менен өтүп келип, ушу Нургап менен Нургапка келип, Нургаптан Шаймак менен бизге барып, анан тажиктин да бир эки адамдарын кошо ала барып, ошолор менен анан бизди алып келди. Алып келип, ошол өзүбүздүн адамыбыз, тажиктин Ишкашимдин куманданы да кошулуп, ушунда тапшырып, карагыла, мына ушундай деп, ушунда тапшырып кетти. Мында болсо да өкмөттүн больницасында бир дары даба дегени болбойт экен, жок экен. Ар ким акчасына карап, кимде акчасы болсо, жакшы дарыларды сатып, өздөрү деле ошону менен колдонот экен. Бизде деле мындай пул деген немени ончолук билбейбиз, өзүңөр жакшы түшүнөсүңөр. Ушунда келип, бирке пулубузду иштетип, ошону менен бирке дарыланып, бүгүн акчабыз деле кайтып кетишибизге түгөп, ушинтип отурабыз. Биз дагы бир 5-6 күндөн кийин кайталы деп жатабыз. Мында тажиктарга да ошентип, эми биздин кайтып кетишке акчабыз калбады, дары сатып алдык, мында да көп кымбатчылык экен деп, олорго силер барсаңар, акыңарга безин куйган я топоз, я кой берели деп, ошентип сүйлөшөлү деп, монетип отурабыз. Биздин келгенибиз ошол аркылуу Аманулла деген киши менен келдик. Экинчи жолу жаңы мен Кыргызстан өкмөткө айткан каптардын жартысы калыптыр. 2011де өзүңөр бардыңар, кишилер сүйлөп да берди. Онун аркасынан бизде сегиз шоора дейбиз, сегиз раисибиз бар, мындайча айтканда, сегиз хан. Олар да баш баш сайын ошо сегиз хан кат жазып, биздин Кыргызстан өкмөтүгө силер аркылуу жүгүрдү, биз мына ушул акыбалдабыз, акыбалыбыз манабу жолдо деп. Биз ана ошол каттардан деле үмүтүбүз бар экен, силер алып барып берипсиңер, кулагыга салыпсыңар. Өкмөттөн биз дагы да үмүт кылып отурабыз. Биздин алыбызды, абалыбызды, мына биз камера дейбиз, силер кино дейсиңер, кино аркылуу телевизиондон кайтып силер көрсөттүңөр, биз өзүбүз деле көрүп турдук, өкмөттүн баары көрдү биздин турмушубузду. Биз анан катыбыз тууралуу, айткан габыбыз тууралуу Кыргызстан өкмөтүнө күтүп отурабыз, бизге бир немени, жообапты берет, ысык жообапты алып кетет деп, биз ана ошол тууралуу да үмүтүбүз зор. Анан башка бизде, айттым гочу, мына ушундай ооруларыбыз болсо, азыр эми тажик аркылуу алып келсек да, биз. Төрттөн, бештен кой ар куманданга беришибиз мүмкүн, безин пулун беришибиз мүмкүн. Дагы да бир күн, жарым күн ооруубуз, бир аптага неме берет, изин берет. Бир аптага жол берсе, 10 күнгө больницадан чыгарып болсо, 2 күнгө биз кайтып, ошол өзүбүздүн жан калтабыздан 2 күндү узатышыбыз керек. Не дегенде, акча берип неме кылбасак, бизди ошо 8 күндө сакайсак, сакайбасак, кайтарып жеткизиш керек. Не дегенде, бул тышкаркы дөөлөт экен. Биз анан ошол тууралуу, ошол иштер тууралуу Кыргызстандан, өзүбүздүн ата мекенибиз кандай? Биз азыр Ооганда жашаганыбыз да, оогандыктарга биз окусак да, Ооганда агар депутаттыкка жетсек да, президент болушка жетсек да, бизге жол койбойт. Не дегенде айтат: «Силердин өкмөтүңөр Кыргызстан, — дейт, — силер бизге ошо Кыргызстандан эле чачылып келип кошулгансыңар», — дейт. Бизде бирок азыр билим да жок, билим болсо да, бизге убакыты жетпейт да, чын эле айтканда. Не дегенде, биз бир чоң памын, кичик памында бир 200, 250 үйлүү болушубуз керек, болбосо 250 деле жок. Депутат я президенттикти коюңуз, бир маана мындай айтканда, бир иштарчы болушка да бизге убакыты бербейт. Не дегенде айтат: «Силерде эмне кудурат бар, — дейт, — силер өкмөткө эмне, Ооганстан өкмөткө эмне иш кылдыңар, — дейт. — А силер ата мекениңер Кыргызстанда экен, мында турбасаңар, кетип калгыла, жериңер да жок», — дейт. Тажикка келсек деле ошол, дагы Пакистан, Кытайга кетсек деле биздики ушул. Биз эми ошондой гаптардан биз Кыргызстандан үмүт кылабыз дагы, бул кыргыз биздин өкмөтүбүз болсо. Бүгүн бир өкмөт болду деген көп чоң гап. Бул беш үйлүү бизди алар бекен? Ушул я бир тажиктин немесиге, я бир башка тайпанын габинин алдыда биз калбасак, а биз калып өттүк, ата бабаларыбыз өтүп кетти. А биздин да өзүбүз болбосок да, биздин бала баркабыз, неберелерибиз болсо да, ошол гап, ошол милдет, ошол иштен нараак барып 5 күн жашап өлсө деп биздин үмүтүбүз ушул да Кыргызстандан. Рахмат маек куруп бергениңизге.